салгын кибер хостеры Илбек Чингистың 70-жылына чарылган автомобилик жөрүс агбынды бастылып Хакасиянын прай аймак городтарын нипирче ижазыкстагы Чингис паркын зар жөрүстүн арылысчылары пи айманан келип барганнар. Чылзай болчу, чылзай пы судурлуп шепс. Шитрдын кады мен позам Аскас аймагынын администрацияда шит бөлүнүн устук жазы болчу. Кимнин чепс? Автомобилик жөрүстүн арылысчыларын Аскыстагы Чиңиз паркында Ча патриот клубу, ветеранар чөбө, читер прегазы паза школадагы үгүрүнчүлөр удурланар. Агбынын келген ал жылдар чылыскан чунга чөрүстүн өнпөгүн жарытып, чыйырсууну кыныстып тыдып, чагдып чыккан Илбек Чиңиздин 70 жылынын алкыстанар. Четугазыңнын эң таанылык жардыгы Аскыстагыларга Чиңиз намезин читергени болду. Республикадагы Ча комиссариатынын 9-жылдары аны изин кас калган Ча арылысчыларына читерип, читерни колуна перипскендер. Администрация Аскыстагы андар апарып жүрсүн. Анда турзар 9 майда, наверное, немедага аны сагарага. Мынын сонун агбындагы Сайногорскта пазаскыстагы Ча патриот клубтары, читер прекстер пазадасафтан арылысчылары, чылыскан жонга постарынын устарын көрсөткөндөр. Иди Сайногорскталар чазыт ыржынын күрөзүгө кайгыларын айлындырганнар. Агбындагы клубтар сабыс күрөс болчуткандарын көрсөтүп бергендер. Аскыс аймагындагы читер тизим Ча тиргилерине тузун болчуткандарын чарыктылар. Дасафтагыларга көздөгү агылган техникаларын тогундуруп, марыгдай иштерге келис барган. Улгандар кичигден тартчылар неме пилерге хаджы менен анда чуктандар, улар кемнер улар, сирзуглар, хаджы жоктуга улуг абаларын жерлеринин ызгары хаджы түшүлөр. Неме роттарынын да бизде албызы ул болсойсо хаджы тархынт алдысы. Мындык тугазыклар үрдө түс эртпезилер. Биз прайзы бир хазнадагы чон болчаткан ыпсты таныктапчалар. Анан ага ужалар ыпстын ханык жаны утуп алганары, ол үйдөк ыпстын чиңизи ыпс болча. Аны биз кажында ондубасга керекпиз.